Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Бул сапар «Менин энем» программасы «Менин сүйүктүү классташтарым» темасына айланды. Анткени Москвадан атайын Осмонова Уулкан деген энебиз өзүнүн 42 жылдык классташтары менен телефон аркылуу байланышуу максатында, сагынычын таркатуу максатында ушул «Менин энем» программасы аркылуу: «Өмүрзак, ушул темаңды „Менин сүйүктүү классташтарым“ деп алмаштырып, Алай жергесинен бир ушу менин классташтарымды сенин программаңа чалдырып койчу, чагылдырып койчу» деген бир ниетин билдирди эле. Мен ошол аманаттарды жеткизүү менен ошол максатты ишке ашырганы баратамын. Азыр саналуу мүнөттөрдө мына ошол Уулкан эженин классташтарына барып жолугамын. Андыктан программаны акмалап туруңуздар. Ассалому алейкум, жакшысыздарбы? Ойбой, Уулкан эженин класс, Уулкан деген классташыңыздар бар беле? Москвадан атайын ушу менин классташтарымды тартып, Ютубка чыгарып койчу деп. Мына алып келдик. Бул сиздерге берилген шириндиктери, а бул болсо ар бириңиздер өзүңүздөр кучактап түшө турган гүл. Специально анан кимиңиздер бөлүп аласыздар, өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Эми чыга бер, мына балдар келди. Видео вызов кылып сүйлөшө бериңиздер. Кандай отурасыздар? Жакшы отурасыздарбы? Бүгүн бир дем алайын деген экенсиздер да, а? Жакшы. 42 жылда карыбапсыздар го, карыбапсыздар. Ай менен бирден кармап сүйлөгүлө. Мына. Бирден кармап. Баардыгыңыздарга бир гүл болбой калды, бирок бирден сүйлөгүлө. Ким баштайт сөздү кана? Урматтуу көрүүчүлөр, Ютуб көрүүчүлөр, менин программасынын бул жолку темасы «Сүйүктүү менин классташым» деген темага айланды. Кечиресиздер, а? Мынакей Уулкан эженин классташы, аты жөнүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Мен Сырга Асанова. Уулкан, салам. Сенин жөнөткөн подаркаларыңды алдым, досум, рахмат. Катарыбызда жок болсоң, катарга кошулгандай болдуң. Мына 42 жылда жолугушуп отурабыз, баарыбыз 8-ди бүткөн боюнча. Сени келет десек, көрсө сен ушундай приз уюштуруп коюпсуң. Рахмат. Салам. Кана сүйлөй бериңиз, эже. Салам, Улкан. Рахмат, бошошуп кеттик, сен немеңен көрүп алып. Чоң рахмат, кем болбо, досум, бактылуу бол, бала чакаң күнүн көр. Тынч бол, рахмат. Сүйлөй турган сөзүмө унутуп калдым, ыйлагым келип кетти арданып. Чоң рахмат, бактылуу бол. Бар болуңуз. Улкан досум, рахмат. Мына сенин жөнөткөн эмелериңи алдык. Чоң рахмат, досум, алыста жүрөсүң. Дайым эсен бол, бар бол, садак болоюн, досум. Балдарыңын, кыздарыңдын ушу сый урматын көрүп, ата ордуна ата, эне ордуна эне болуп жүрө бер, досум. Рахмат, чоң. Сенин жөнөткөн приздериң баарын алдык. Чоң рахмат, досум, бар бол. Улкан, тууганым, алтыным, жаным, рахмат сага. Ушундай сюрприздериңди берип жөнөткөн экенсиң. Алла ыраазы болсун сага, Алдышка. Берип атам мына. Жакка көрсөтүңүз тияк. Алдышкам, ден соолук болсун, өмүрүңү берсин. Жакшы, жакшы. Өзүң келгендей эле болдуң бирок. Дем алыш аябай жакшыбы? Жакшы өтүп атат, рахмат. Жөнөткөнүңө. Куттуктайм. Ой, рахмат, рахмат. Күнүңөр менен. Ой, жаным. Рахмат. Тынч болгула, баарың ден соолукта болгула, үй бүлөлүк бакыт баарыңарга. Өзүңө да ден соолук, өмүр берсин. Бар бол, садак болоюн, досум. Сыртка чыгып, эшикке чыгып, эркек үйгө кирип аял болуп, мынтип жакшынакай болуп жаркылдап, Москванын гүлү болуп жүрөсүң. Ушинтип жаркылдап жүзүңөн күлкү кетпей, төрдүн көркү болуп, Балпайган байбиче болуп, жакшынакай болуп жүрө берген, досум, тууганым, алтыным. Рахмат. Рахмат сага. Классташтарым дейт. Алтындай досум Улкан, сүйүктүү досум Улкан. Жан биргем, экөөбүз бир төшөктө чоңойгон, уялаш өскөн тууганым. Кандайсың, жакшы жүрөсүңбү? Ден соолугуң жакшыбы? Сени аябай күттүм эле, келбей койдуң. Сени аябай чыдамсыздык менен күттүм эле. Сен деп келдим эле. Мейли, бирок өрдөктүн өзү чөлдө болсо да, көзү көлдө болуп, бизди эстеп, ушундай белектерди жөнөткөнүң үчүн сага чоң рахмат. Таазим этебиз, досум. Бүгүнкү майрамың куттуу болсун сенин дагы. Каерде болбогун аман жүргүн, тынч болгун, балдарыңа баш көз болгун, балдарың турмушта бактылуу болсун. Жашооңу ийгиликтер гана коштосун. Сүйүктүү досум, бар болгун. Бар бол. Сен кирет деп отура биз качан. Кандайсың? Жакшы, өзүң жакшысыңбы? Баарың чекеден сүйлөп бергилечи. Ооба. Ооба, ден соолук жакшыбы, дос? Жакшы. Жакшы, рахмат. Азаматтар. Келем, келем деп келбей койду. Ооба. Досум, рахмат. Өзүң Москвада жүрсөң дагы бала чакаңар менен тынч болгула. Биз менен жүргөндөй болуп атасың. Ден соолугуң берсин. Ошол жакта жакшы иштериң илгери болсун. Балдарың, кыздарың баардыгы бактылуу болуп, сени аябай сүйүндүргөн балдар болсун. Заманыбыз тынч болсун. Рахмат. Жүзүңөн күлкү кетпей, ушундай шарылдап жүрө бер. Ак көңүл байпайып. Ооба, рахмат. Жүрө сып-сулуу алып. Жап-жаш болуп. Улкан, жакшысыңбы? Рахмат, Улкан, бар бол. Өзүң Россияда болсо да, жүрөгүң биз менен болуп атат, оюң биз менен болуп атат. Ниеттериңе жет. Бул кыздар көр. Ошо бир кичинекейибизден чоңойдук эле, мына туугандан артык болуп калганбыз. Эсибиздесиң ар дайым. Ой, канча, кандайсың? Это активистка. Улечка, кандайсың, досум? Ден соолуктар. Ой, садак болоюн. Биз менен мына отурасың, мына. Баардыгыбыз менен отурасың. Мына сенден келген да биз менен баардыгыбыз. Амансыңбы? Ден соолуктар жакшыбы? Таазим этебиз, досум. Таазим этебиз. Ден соолукта бол. Балдарыңдын, кыздарыңдын урматында жүр. Ырыскылуу бол, досум. Эч качан жамандык көрбөгүн. Аман бол. Рахмат. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кандай туулган классташ, сага чоң рахмат, таазим. Жакшы болуп атат. Алхамдулилла, шүгүр. Дем алып атасыңарбы? Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Өзүңө чын ден соолук каалайбыз. Бирөөнүн элин, бирөөнүн жендесиңер. Алла Таалам ушу мусапир ашын ичирбей, бир тыйын болсо да тапканыңар таттуу кылып, кийинки жолугушууларда эсен аман жолукканды насип этсин, алтыным. Сага чоң рахмат, таазим. Бар бол, балдардын күнү үчүн көр. Менин сүйүктүү. Улкан. Мен Бакиров Шералимин, таныдыңбы? Айтып атасыңар, дем алыштар жакшыбы? Жакшы, жакшы. Өзүң жакшысыңбы, классташым? Алтыным. Сен биз менен кошо болгондой эле болуп атасың. Рахмат сага ушунчалык. Ушунчалык бизди сыйлап, ушундай подаркаңды жөнөтүп койгон экенсиң. Баардыгыбыз ыраазы болдук. Кыскасы, антип ыраазычылыкты билдирерге сөзүбүз жетпей атат. Рахмат, рахмат, классташым. Кыскасы, бар бол, ден соолукта бол. Бала чакаң менен дагы бир жолугуша турган күн келип калар, а, Улкан? Бизге болойлу, Кудай кааласа, жакшылыктарыбыз бөлүшүп жүрө берет. Оптур. Мына Муртак менен сүйлөш. Асанов. Анакей, Улкан, кандай? Өтөрөк болсо, ана көрөйүн. Кандай, Улкан, жүрөсүңбү? Улкан жап-жаш эле боюнча турбайбы? Мага эле жаш боюнчасың го. Шаарда картайбайт адам. Экен да. Мындай, балдарың жакшы жүрөсүңбү? Рахмат, ушундай белек жөнөтүп бересиң, чоң рахмат. Мына ушу классташтар аябай күттүк элек, Улкан келет деп. Эми тынч бол, рахмат, ушундай бакубат, сулуу болуп, жакшынакай болуп жүрө бер, а? Жаш боюнча. Бакытка бер. Бакытка бер, жүрөкчөнү бакытка. Жаныңан. Улкан, кече сен жазган экенсиң го сюрприз деп. Эмне сюрприз дегенде, саат 11де келет деп аябай күттүк. Ойлодук, сен түндө учуп келет, уже келип калат депчи. Азыр биз Ошто келген окшойт. Анан көрсөм, башка сюрпризиң бар, башкача экен. Аябай кубанычтабыз. Мына жөнөткөн гүлдөрүңү алып, кыздардын жагы жүздөрүнөн күлкү кетип, анча мынча сыйлап, анча мынча сүйүнүчтүн, бул сүйүнүчтүн ыйы да. Анан шириндиктерди жөнөткөн экенсиң, шириндиктериң дагы өзүңдөй ширин экен. Жеп атабыз, оңго солго уруп. Рахмат сага. Биздин арабызда жок болсоң да, алыста болсоң дагы, биз менен жүргөндөй болуп атасың мына жерде. Рахмат, алтыным. Осмонова. Привет. Орусча билбейт экенмин. Москвада жүрсөң, орусча сүйлөшүм керек. Эки сөз билем. Привет, как дела? Желаю счастья. Орусча түгөндү, болду. До свидания. До встречи. Үчөө бар экен, төртөө бар экен. Болот, ашыкча болуп кетти. Пока. Балдар, билесиң, азбыз, ушул балдар ушу. Сенин сөзүң эң алдыңкы болуп кетти де. Ладно, целую. Целую да. Орустар билбеген сөздү билесиң. О, билет. Ата турар. Өрдөктүн өзү чөлдө болсо ham, балыктын өзү чөлдө болсо ham, көзү эки көзү көлдө болот дегендей, сен мына бизди эстеп, ушуну жөнөткөнүңө рахмат. Ушуну менен сыр сактап, силерге, ушуларга сюрприз кылып, эме кылып, айтып, мына балдар келди, рахмат. Жакшы отур, бала чакаң менен отурабыз биз. Жеңеш. Оу. Сага да мен өзүм рахматымды айтып кетейин. Сага чоң рахмат. Ушунча мага жардам бергениңе, Кудай өмүрүң берсин, ден соолук болсун. Менин сүйүктүү классташтарым. Эсен болгула. Бактылуу карылык берсин Кудайым баарыбызга, жакшы. Мына досубуздун сөзүн чыгарбай, орусча. Макул, болуптур, а? Тынч бол, жакшы жүр, ден соолукта бол. Макул. Алтыным, жаным. Ал жакта сен, бул жакта биз баардыгыбыз сени биргеликте ушул жерде отургандай көрүп турабыз. Айланып кетейин. Иштериңе ийгилик, ден соолук берсин. Балдардын, неберелердин алдында барпайып, барып алгын. Биз сени ушундай сүйүп отурдук эле, азыр мына жаныбызда отургандай баардыгы сыймыктанып отурат. Барып алып, дагы көптөгөн жаштарды чогуу бирге сүрөлү. Анан кетейин, рахмат чоң. Сен өзү бул жагынан өтө күчтүүсүң. Барып ал. Акылдык керек. Улкан, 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 Рахмат, Рахмат, Улкан, Улкан. Осмонова Улкан. Менин эрким жолдоштукка беттесин, начар экен айтпас элем, сезбесең ичим жаман, туз куйгандай ачышат. Бирик окуган кургуларды эстесем, окусак да бирик окудук, жараданып жүрсөк дагы бири жүрчү элек шаңданып, аягында турмуш башка, шарт башка, учкан куштай туш тарапка тарадык. Кол чаап коюңуздар, кол чаап коюңуздар. Жуу менен болсун, жуу менен. 40 жыл болду онду бүткөнүбүзгө, 41 жыл. Былтыр пандемия болуп болбой калды эле, мына быйыл жолугуп отурабыз. Бүгүн ырдабай качан ырдайбыз? Анда эмесе, классташтар, силер үчүн, силердин сурооңор үчүн төмөндөгү РДСте кабыл алып коюңуздар. Күндөр, күндөр, күндөр ай, бирге жүргөн түндөр ай, ойлогондо ал күндөрдү, кантип үзөм мен күдөрдү, мен күдөрдү. Жүрөгүмдө тутам кайгы, кайгы мени курчап алды. Бирге жүрүп жете албай, турмуш куруп кете албай, эй, тагдырыбыз тайкы экен, экөөбүздү эки жака бөлүп салды. Күндөр, күндөр, күндөр ай, бирге жүргөн түндөр ай, ойлогондо ал күндөрдү, кантип үзөм мен күдөрдү, мен күдөрдү. Ай, молодец! Ыраазысызбы? Кол чаппайсыздарбы, кыздар? Алды жетиштерге койдук аны. Туркалан Улкан, сен үчүн. Рахмат. Рахмат. Улкан эже, көрүп атасызбы, классташтарыңыздын ырдаганын көрүп атасызбы? Ооба, көрүп атам. Рахмат, Өмүрзак. Ушундан пайдаланып, мен да сага каалоо айтып коеюн. Биринчиден, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун, элдин алкышына ээ болуп, элден баса алып жүрө бер, ишиң илгерилей берсин, мындан да жакшы жакшы ийгиликтерге жете бер, чоң чоң ийгиликтерге. Рахмат. Ушунчалык мен досторумду, рахмат, рахмат. Эмнени баштайлык деп? Рахмат, рахмат, рахмат. Операторду кошуп коеюн да, операторду. Булбулбакта сайраган Ала-Тоо кыргыз жергеси, артыкка сайган саймадай, элибиз көпкө ыңгайлуу, элибиз билбейт муң кайгы, ынтымак, достор бизде бар, ыңгайлуу, достор, ыңгайлуу. Жарашып шаттык шатына, фестиваль байрам жалпыга, кулагын тосуп Ала-Тоо, ырдаган дыйкан малчыга, жерибиз көпкө ыңгайлуу, элибиз билбейт муң кайгы, ынтымак, достук бизде бар, ыңгайлуу, достор, ыңгайлуу. Эң сонун, аябай жакшы. Эң сонун. Эң сонундар болду. Ооба. Рахмат, рахмат. Бар бол, тынч бол, балдарга эге бол. Бал пайгам бактылуу, карлык берсин. Баарыңарга рахмат. Рахмат. Жеткизгендерге да, алып келгендерге. Ден соолукта бол. Жеткен ийгиликтериң дайыма жакшы жакшы ийгиликтерди алып келсин. Ошол алган кофелериң куттуу, майлуу, сүттүү болсун, береке алып келсин. Алыста Тапкан жүрөсүң, береке берсин, алыста аман жүрөсүң, жакшы балдарың бактылуу болсун, досум. Аман жүргүн. Сагындым сени. Урматтуу ушул «Менин энем» программасынын алып баруучулары, жетектеген жетектөөчүлөрү, сиздерге абдан ыраазыбыз, чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Ушундай программаларды эл ичинде көбүрөөк уюштуруп, элдин арасына кирип, ушундай жакшы маанай тартуулаганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ар дайым ушундай элдин маанайын көтөрүп жүрө бериңиздер, ден соолукта болуңуздар. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт таалай, ден соолук каалайбыз. Ушул классташтардын, Алай районундагы 1978-жылы бүтүргөн Карл Маркс атындагы 8 жылдык мектептин бүтүрүүчүлөрү бүгүнкү күнү аябай жакшы маанайда отурабыз. Биздин маанайыбызга маанай кошуп, бүгүн жакшы маанай тартуулаган ушул каналдын жетектеген бала, сага чоң рахмат, сага таазим этебиз баарыбыздын атыбыздан. Ден соолук, үй бүлө, ийгилик таалай каалайбыз. Сымбаттуу, урматтуу менин классташтарым, алтындарым, акылдууларым, мен үчүн улуу урматтууларым, баарыңарга чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, бактылуу карылык каалап кетем. Анан эми ушул мен барган күндө деле жаныңарда жүрмөкмүн. Мен ушуну бир ойлоп койдум, бизге эмес, биздин балдарыбызга, неберелерибизге кичине эстелик болуп калсын деп ушуну ойлодум. Анан эми биздин көзүбүз күндө дагы ушу балдарыбыз көрүп жүрсүн деп ойлодум. Баарыңарга ийгиликтерди каалайм, үй бүлөлүк бакыт, ушу неберелердин, балдардын жакшылыктарын көрүп, дайыма төрүн көрк болуп жүрө бергиле. Мен силер менен дайыма биргемин, сагындым. Кудай кааласа, дайым бир гана жолугабыз. Баарыңарды жакшы көрөм. Биз мындай Урматтуу Улкан эженин классташтары, бир мүнөткө бул жака көңүл буруп коюңуздар. Себеп дегенде, атайын Москва жергесинен ушул YouTube каналында эң популярдуу болуп аткан «Менин энем» программасынын бүгүнкү темасын өзгөртүп, «Менин сүйүктүү классташтарым» деп жазып, ушул менин аманатымы Алай жергесине, Гүлчө деген районуна апарып, менин классташтарымдын сөөгүн агартып, көңүлүн көтөрүп кой деп атайын буйртма берип суранды эле. Мен азыр, урматтуу көрүүчүлөр, мен ошол жерге келип, ошол жерде дагы өзгөчө боз үйдүн ичинде ошол Улкан эженин классташтары менен жолугуп отурам. Бүгүн мына бул классташтардын чогуу жүргөнүнө, чогуу ынтымакта жүргөнүнө 42 жылдын жүзү болуптур. Мектепти бүткөнүнө да 42 жылдын жүзү болуптур. Демек, бул топ бир туугандан дагы артык топ деп билебиз. Сиздер бул нерсени күттүңүздөр беле? Жок, күтпөдүк эле. Биз башка бир сюрпризди башкача ойлодук. Сиздер Улкан эжени күткөнсүздөр, туурабы? Ооба. Улкандын өзүн күткөнбүз. Ар жыл сайын, ар 10 жыл сайын же болбосо ар 5 жыл сайын ушинтип тоо жактарга зыярат кылып, өзүңүздөрдүн мындай эстелик күндөрүңүздөрдү бирге өткөргөнгө аракет кыласыздар. Бирок Улкан эженин бүгүнкү, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, ниети ушул элестердин баардыгын тасмага калтырып коеюн деп ниет кылган экен да. Себеп дегенде, буну интернеттен баардыгыңыздар көрсөңүздөр болот. Себеп дегенде, ар бириңиздер сүйлөдүңүздөр, туурабы? Көңүлүңүздөр көтөрүңкү болсун, ордоңуздар толо берсин. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы эгерде ушинтип классташтарыңыздарды, бир туугандарыңыздарды жана энеңиздерди куттуктагыңыздар келсе, анда «Менин энем» программасынын алдында жазылып турган телефондоруна түз чалып байланышыңыздар. Мен ар дайым кызматтамын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Саламатта калыңыздар. Менин энем программасы.